Достор, сиздер менен бүгүн үйрөнө турган нерсебиз: көптөгөн адамдар суроолорун берип калды интернетте, кантип иштесе болот, акча тапса болобу үйдө жатып алып эле депчи. Эми негизи иштегенден өтпөйт. Негизи бул сиздерге дополнительный заработка деп кое берели. Интернеттеги жумуш лохотрон жок. Мен негизи интернетте иштеп, лохотронго кабылгам, лохотрон болот негизичи. Просто текшере билиш керек да, достор. Бул проект Глобус Мобайл деп аталат. Бул проект деген ушул рекламаларды көргөнүңүзгө төлөп берет да сиздинчи. Мисалы, кандай реклама болушу мүмкүн? Мынакей, «Есть новая реклама» деп келди азыр, 20:36 өткөндө. Ошону басасыз и «Подробнее» басып коесуз. Бул эмне болушу мүмкүн? Мисалы, сиздин телефонуңуз өчүп турганда деле, телефонду блокировкадан ачканда ушул реклама чыгып калышы мүмкүн, «Подробнее» депчи. Ошол «Подробнее» деген басып туруп, ушул рекламаны көрүп, сайт ачылды, реклама деген сайтчы. Тарс, тарс, тарс киресиздер, көрөсүздөр, болду, чыгасыздар. Башка эчтеке жок кыйынчылыгычы. Болду, мына чыгып коесуздар. Мынакей, акчаны могул жактан текшересиздер, ушул жака түшө берет акча, көрүнгөн акчаларчы. Финансы могул жерден обновление кылып коесуз. Мынакей, меники 15 425 болду азыр акчам. Вывод кылыш үчүн WebMoney бар, достор, 75 болуп калды. Мынакей, WebMoney и PayPalдан акчаңыздарды чыгарып алсаңыздар болот да, иштеген акчаңыздардычы. Анан кийин ошол, достор, бул кызыккандар болсо эгерде бул проекткечи, лохотрон жок, мен өзүм иштейм ушул жердечи. Ушул каналдын описаниясына кирип, ошол ссылка боюнча регистрация болосуздар. Регистрация болгондон кийин, андан кийин Play Markеттен Глобус деп жазсаңыздар, Глобус Мобайл чыгат. Заработок без вложения, акча салбайсыздар эч кандай, просто реклама көрүп коесуз. Мынакей, өйдөдө «Ожидание реклама» деп турат. Телефонду өчүрүп жандырганыңызда чыгып калышы мүмкүн. Ошентип иштешеңиздер болот, достор. Кызыккандар болсо, ушу комментарийга номериңиздерди кошуп калтырыңыздар. WhatsAppтан группа ачып, мен сиздерге үйрөтөм, баардыгы жакшы болот и сонун болот.